Бүгүн Ысык Көл облусунда соттор менен жалпыга маалымдоо каражаттарынын ортосундагы байланышты бекемдөө аталышындагы тегерек стол өткөрүлдү. Анда сот бийлиги менен журналисттердин ортосундагы кызматташтыкты өркүндөтүү чарасы талкууланды. Жогорку соттун төрагасы Замирбек Базарбеков бүгүнкү күндө сот тутумунун ачык айкындуулугун, адилеттүүлүгүн, айрыкча элдин сот бийлигине болгон ишенимин жогорулатууда массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрүнүн ролу чоң экендигин белгилеп, кызматташууга чакырды. Атай кетсек, буга чейин мындай иш чара Ош шаарында уюштурулган. Жогорку соттун төрагасы катары мен дагы сот системасындагы ачык айкындуулукту журналисттер, жалпы коомчулук, жөнөкөй атуулдарыбыз менен тыгыз байланыш түзүүнү колдоймун. Ал турсун, ушу сиздердин алдыңыздарда айтып коеюн, өзүмдүн жеке көзөмөлүмө дагы ушу алайын деп атам. Андыктан бүгүнкү жолугушууда негиздүү сын пикирлер болсо, ошолор айтылса, сот тутуму менен жалпы маалымдоо каражаттарынын өкүлдөрүнүн ортосундагы өз ара байланыштар, кызматташтык, эриш аркак иштер боюнча сунуштар берилсе, бул бизге абдан баалуу болот.